Кызылкыя шаарында да Өзбекстандан келген байкоочулар шайлоонун жүрүшүнө байкоо салышууда. Шаардагы бир канча шайлоо тилкелеринде болгон байкоочулар дубуш берүү жакшы нукта жүрүп жаткандыгын айтышты. Кыргыз Республикасынын бардык жерлеринде шайлоо жүрүп жаткан учур ушул эл аралык эсенги миссиясы атынан ушул шайлоого эл аралык байкоочу катары катышып отурабыз. Бизге бүгүн мына ушул Кызылкыя шаарына шайлоо участкалары менен таанышуу буйрулду. Биз бүгүн ушул убакытка чейин, мына саат 10:30 болгонбузу, ушул убакытка чейин 3 шайлоо участкасына барып көрдүк. Барган жерлерибизде санитардык талаптарга жооп берет. Шайлоо участкаларынын кабиналары жылуу, элдин маанайы жакшы, катышуусу активдүү. Баары жайында шайлоого экинчи жолу келип катышып отурамын. Айырмасы бар, элдин катышуусу активдүү, маанайы жакшы, эл өзү каалаган адамга добуш берип жатышат. Буга күбө болдук.